Жайыттар Кыргыз Республикасынын менчиги болуп эсептелет жана мамлекеттин өзгөчө коргоосунда турат. Жайыттар пайдалануу мезгилине карата жазгы күзгү 2 миллион 955 миң гектар. Жайында пайдалануучу 4 миллион 129 миң гектар жана кышкы 2 миллион 63 миң гектар болуп бөлүнөт. Кыргыз Республикасынын жайыттар жөндөгү мыйзамынын негизинде республика боюнча 454 жайыт комитеттери түзүлгөн. Анын ичинен азыркы күндө 449 жайыт комитеттери иш алып барууда. Учурда жайыт комитеттер пландын негизинде жайыт пайдалануучулардан өздөрү акча чогултушат жана сарпташат. Акча чогултуу маселесине келгенде мал ээлеринин каражатты кечиктирип топтоп жатканын жана айрым түшүнбөстүктөр орун алганын жайыт комитеттери өздөрү айтып беришти. Эми жайытты биринчи өстүрүш үчүн мен өзүм ойлойм, ушу кайерге барсаң столовойго тамакты 100 сом төлөбөсөң тамак ичпейсиң да. Ошо бүт жерге акча керек да. Акча каражаты жок, каражаты жок, эч кандай жумуш жүрбөйт. Анан эми мынау элдердин төлөгөнү малы көбөйсө, төлөгөнү көбөйсө ошонун 50%ден өйдөсүн биз инфраструктурага жумшап атабыз. Азыр так санын айта албай турам. Өсүүбүздүн күчүбүз менде салып атабыз. Эми баягы 100 тонналык көпүрө салгандан азыр анчалык күчүбүз жок, бирок баягы терден өтө албай аткан, берден анча мынча косо коюп алып кетип аткан жерге тигинден мындайга көпүрө салып, тиги мунусун кылып жардам берип атабыз. Жайыттарды пайдаланууда акыларды өз убагында төлөө, бюджеттин ачыктыгы жана чогулган каражаттарды пайдалануу боюнча бирдиктүү чечим кабыл алууда шарттар баардык эле аймакта бирдей эмес дешет адистер. Анткени ар бир аймактагы жайыттардын абалы жана мал жандыктын саны ар түрдүү. Анын үстүнө бир убакта акы төлөөнү мал ээлери тегиз жүргүзө албаганы иш жүзүндө билинди. Жумушчулар менен келишим түзүп, акчасы аныкталгандан кийин акча маселесин чогултуу бир аз тоскоолдук кылып жатат. Малчылар көбүнчө күзгө малды төгөбүз деп тыйынын күзгө малга топтоп мал бышкандан кийин беребиз деп айтышат да. А негизи биз жазга мал тыйынды эртеңки кылар жумушка колдонуш керек. Ошол жагынан кичине тоскоол болот. Күзүндө тыйынды алгандан кийин анан кар түшүп калгандан кийин же жолду оңдолбасак же эмет албасак ошол жагынан кичине тоскоол болуп атат. Бирок аны малчылар бүгүндө баардыгы түшүнүп деле калды. Баланча жерди оңдойбуз десек тыйынды болушунча тыйын менен убагында камсыз кылып турат. Калган тыйынын азыркы күндө 1 ноябрь акыркы күн деп малчылардын баардыгына айтылып жатат. Айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт мал жана балык чарба департаментинин берген маалыматына ылайык 2016-жылдын 1-кварталында жайыттарды пайдаланууга берилген акча каражатынын өлчөмү 8 404 368 сом жыйналган болсо 2017-жылдын алгачкы 3 айында жайыт акы 4 031 681 сомду түзгөн. Бул көрсөткүч былтыркы жылдын 3 айына салыштырмалуу быйыл 47% аз жайыт акы жыйналган дегендикти билдирет. Биздин жайыт пайдалануу планын ошол жергиликтүү кеңеште бекитет деп атабыз. Ошол бекиткенде ошол жанагы ошо бюджетти келүүчү акча каражат булактар кайсы жактан келет, аларды кандай кайсы жакка коротобуз, жумшайбыз. Ошол боюнча смета түзүлөт да. Ошо сметанын негизинде иш жүрөт. Эми мурда жайыт комитеттери өзүнчө өз алдынча иш алып барып келсе, азыр ошол биздин каражаттар ошо жергиликтүү казына аркылуу өтүү. Бул деген бизге биринчиден ачыктыкты, айкындыкты мурда эми көп 5 кол барабар эмес дегенибиз ошол да. Акчаны жайыт акысын жайыт мал ээлеринен алды. Акча деген ушундай нерсе экен жок кылып алды дагы анан кийин ортодо бир түшүнбөстүктөр түшүнбөстүк эмес орнуна кое албай мыйзам бузуулар катталып атты да. Азыр мынакей ошол баардык каражат түшкөн каражат ошол казынага келип ошол ар бир айыл өкмөттүн райондук финансы бөлүмүндө казыналык эсептери бар. Ошол жайыт боюнча дагы өзүнчө эсеп ачылды борбордук казына аркылуу бүт ошо жайыт комитети 454 жайыт комитетине казыналык эсеп ачылып түшкөн акча ошол казыналык эсепке түшөт. Ал жерден жанагы бекитилген пландын сметалык планын негизинде
ишке ашырылат. Жайыттарды туура пайдалануу менен аны башкарууда жайыт комитеттери мал ээлери менен биргеликте тыгыз иш алып баруу зарыл. Жайыт акылары канчалык өз убагына жана тегиз толук жыйналса жана аны айыл элинин муктаждыктарына туура пайдаланылса, анда мал жандын ден соолугу да жакшы болуп, айыл тургундарынын көйгөйлүү маселелери да чечилип, жашоо шарттар бир топ эле жакшырмак дешет адистер.